63 жашымда дагы, Алла Таала буюрса, Камал досум менен бул жерде Дишат врач аман болсо, Алла берсе, ал мына Ташиевдин миллион алабыз деген ойдомун, тилектейм. Менин тоюма, Кудай буюрса, эми 2025 келесиздер. Кудай буюрса, мен ошо 2025 сентябрга пландап атабыз. Биринчи жолу айтып атам. Бүгүн, Кудай буюрса, мыкты инсандардын тоюнда коноктобуз. Кайнагам, кайнэжем, тоюңуздар куттуу болсун. Любойду өзүң защищаться ет. Жалпы каналыбызды көрүп жаткан көрүүчүлөргө салам айтабыз. Бүгүн биз Ош жергесиндебиз. Дал ушул Ош жергесиндеги тойканалардын биринде Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Самара Каримова эжекебиз дал ушул төртүнчү кызы Айсулуунун жээнтек тоюн өткөрүп жаткан учуру. Бүгүнкү тойдо кандай кызыктар болот, алдыңкы мүнөттөрдө бүт баарын сиздерге көрсөтүп берүүгө аракет жасайбыз. Бизден алыстабай туруңуз дейли, кеттик. Ассалому алейкум, амандашып алалы. Ала тоғайлың жер деген ақ бозат минип тербеткен. Ақсақалын жайқалтып, ақ ілечегін құлпынтып, Айсұлу деген қызымыздың жентек тойына келген меймандарым тынч бекен? Торқолу тоғыны жер деген, телкору минип тербеткен, түбөлүктүү замандаш туғандар аман тынч бекен? Бүгүнкү жакшылыкка кош келипсиздер. Жаңы жылдык майрамдар бул өзгөчө учур, өзгөчө белектерди берүү убактысы. Саймадан өзгөчө акция: айына болгону 750 сомго үйдөгү супер ылдам интернет жана телекөрсөтүү, секундасына 500 мегабит, 220дан ашык канал, 5 онлайн кинотеатр. Биз сизге гигабиттик роутерди жана сонун ТВ приставкасын бекер беребиз. Жаңы жылга Сайма менен. Ирина Кирилла, столько бед и забот, ах, спаси Аллах. Немного очень стрижены, но стороны. Столиц, подумая, Дагы бир ирет той куттуу болсун дейли. Рахмат. Мынакей, жээнтек той бүгүн. Маанайыңыздар кандай? Тойдун жарымы болуп калды. Маанайыбыз өтө сонун, себеби биз чакырган элдер баары келишип, биз өтө кубанычтабыз. Келиңиз, эң эле биринчи сурагым келип атат: Айсулуу деп кызыңыздын атын ким койду? Мен өтө, биз эми азыр маданият кызматкерлери өтө спорт жагын жакшы көрөм мен. Ушул Айсулуу Тыныбековадай болсун, ушундай эл баатыры болсун деген тилек менен Айсулуу Тыныбекованын атыга койдук. Мен өзүм койдум. Санара эже, келиңиз, төртүнчү, мынакей, төртүнчү кызыңыз. Кыз негизи эле энеге жакын болсо керек, э? Ооба, биринчиден, саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр деп коеюн. Баарыңыздарга салам жолдойм. Жакшылыгыбыз жуксун, сүйүнүчүбүз жуксун. Кыздарым атасына жакын. Чоң кызым Таткайым. Кыз бала атасына көбүрөөк жакын болот экен, эркек балдар апасына жакын болот экен дегендей, аябай сүйүнүчтөбүз. Эки уул, эки кыз болуп, бүгүн элибизден бата алып отурабыз. Сиздерге да чоң рахмат, дайыма жакшылыгыбызды тең бөлүшөсүздөр. Бүгүн да сиздерди тоюбузда көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Мына, Айсулуунун жээнтек тоюга келип отурасыңар. Айсулуунун өмүрү узун болсун, келечекте элге жараган кыздардан болсун. Алладан эмне тилесем, Алла дайым ошону берсин. Компаниянын атынан ак тулпар сизге ыйгарыла. Куттуктайбыз. Келиңиз, бүгүнкү той тууралуу сурасак. Мынакей, жээнтек той бүгүнкү той. Анан негизи эле мындай Самара эже менен көп убакыттан бери эле катышып келесиз, билип келебиз. Анан кийин канча кошумча алып келдиңиз, сыр болбосо, ошону айта кетиңизчи. Сыр болбосо, 100 доллардан алып келдик кошумчаны. Эми ачык эле айтышыбыз керек го көп нерсени жашырбай. Анан эми колубуздан келишинче Айсулуу кызыбыздын жакшы бир ийгилигине жарап калсын деген максатта. Анан качан сиздин тоюңузга барабыз? Менин тоюма, кудай буюрса, эми 2025 келесиздер. Кудай буюрса, мен ошо 2025 сентябрга пландап атабыз. Биринчи жолу айтып атам. Бүгүн, кудай буйруса, мыкты инсандардын тоюнда коноктобуз. Кайнагам, кайнэжем, тоюңуздар кутту болсун. Айсулуу кыз, эки дүйнөлүк бактылуулук болсун дейли. Ооба, ар дайым жакшылыктар гана болсун, жалпыбызга ийгилик. Ооба, той кутту болсун. Ассалому алейкум, жалпы бизди көрүп аткандар! Бүгүн Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Самара Каримованын үйүндө чоң майрам, чоң той, Айсулуу кызынын жентек тою. Эки жашка бакыт каалайбыз, эки жашка бакыт каалайбыз. Анан кийин ушул кыздын өмүрү узун болсун, кыргыздын, мусулмандын керегине жараган кыздардан болсун. Баарыңыздардын үйүңүздөрдө жалаң гана жакшылыктар болсун. Жалпыңыздарга салам, достор! Бүгүн Ош шаарында Самара эжекебиздин тоюндабыз. Той сонун болуп атат. Атайын Бишкек шаарынан келип калдык. Той кут болсун, эжеке! Кызыңыздын өмүрү узун болсун, кыргыз эли сыймыктанган кыздардан болсун. Дастан, Хадича. Кол чабуулар. Без музыка. Стоп. Кол чабуулар. Ассалому алейкум! Бүгүн ушундай элибизде чоң жакшылык. Анын жакшылары, башчылары ушул биздин Асан акебиз менен Самыр эжекебиз. Элибиздин лидерлеринин жакшылыгына келип олтурабыз. Карындашыбыздын өмүрү узун болсун, бактылуу болсун. Негизи Асан Мансуров, Самара Каримова деген мыкты үй бүлөнү Кыргызстанда кимдер гана тааныбайт, э? Ушул үй бүлөнүн жакшылыгы узагына болсун. Кудай таалам ушул кичинекей Айсулуу кызыбыздын өмүрүн берсин, бактысын берсин, келечегин берсин. Анан Самара Каримова кайсыл жерге барса, ошол жердин майын чыгара аткарган мыкты адис. Ошондой адисти колдоп турган бул Асан акебизге дагы бир ден соолук каалайбыз. Бүгүн Асан аке, Самара жеңе, той кут болсун дейин, жеңет той. Мына Айсулуу кызыбыздын, карындашыбыздын өмүрү узун болсун, болбо деген ошо апасындай болсун, ушундай биздин кыздарыбыздай болсун. Анан берекелүү үй бүлөсүздөр, өзү дагы бар болуңуздар, бактылуу болуңуздар. Биз баарыбыз куттуктайбыз, шененесиздер, ура! Көп жаша, Айсулуу Тыныбековнадай популярдуу бол, любойду өзүң защищаться. Я вас очень сильно люблю. Айсулу, Айсулу, сестренка. 63 жашымда дагы, Алла Таала буюрса, Камал досум менен бул жерде Дишат врач аман болсо, Алла берсе, алып мына Ташиевдин миллион алабыз деген ойдомун, тилектейм. Ошо жакында биз дагы ырдап чыгып атабыз. 30-декабрда менин ырларымды, калган ырларымды жыйнатып угасыздар. Рахмат сизге. Жанымдан өтсөң жылмайып, Жаткарайм сени жайып, иштеги сырды айта албай жүрөсүң, айтчы. Дайым, иштеги сырды айта албай Жеңем, кара. Жүрөсүң, айтчы, жүрөсүң, айтчы ким дайым. Рахмат, рахмат, рахмат. Калганын Динаттан угасыңар. Рахмат. Урматтуу биздин үй бүлөбүздүн. Өтө жакындары ушундай кыштын күнүндө суукка карабастан бизди сыйлап, бизди урматтап, алыстан келип отурганыңыздарга мен чоңдон чоң ыраазычылык билдирем. Өзүмдүн атымдан, үй бүлөмдүн атыдан и Айсулуу кызыбыздын атынан сиздерге ыраазычылык билдиребиз.